Бул жашоодо ар бир адам баласы үчүн эң бир кымбат, эң ыйык жана дүйнө жүзүнөн табылгыс дары бул ата-эне. Ата-эне жараткандын адам баласына тартуулаган мээримдүүлүк өлкөсү. Үй-бүлөнүн бакыты, куту, бейпилдиктин жана шаттыктын тийип турган күнү. Алар биз үчүн эң зарыл, эң улуу жана кадырлуу адамдар. Туура, ата-эненин жүрөгү чалкыган кең тала. Алар жашообуздун башкы каарманы, тилеги, нуру, чачыраткан жарыгы, жанып турган жылдызы. Айтор, бардык жакшылыктарды өзүнө камтып турган мээримдүү боорукер, балдарына болгон сүйүүсү чексиз, жан дүйнөсү назик инсандар. Ата-энелерди урматтап, сыйлап билүү биздин ыйык милдет. Биз жарык дүйнөгө келгенден баштап, жаныбыздан карыш жылбай, Кудайдан өмүрүбүздүн узун, ден соолугубуздун чың, келечегибиздин кең, ыйманыбыздын бар болушун, акылыбызды, адамгерчилигибизди тилеп суранган жан, ошол биздин ыйык ата-энелерибиз. Алар өтө сезимтал жандыр. Эч нерсени көрбөсө дагы, жүрөгү менен сезип, билип, туюп турат. Алар балдар үчүн бул жашоонун ысыгына да, суугуна да чыдап, тагдырдын ар кандай кыйынчылыгына каршы туруп, аны түшүнүп, балдарына таалим тарбия берип, акыл насаат айтып, ар дайым алардын туура жол тандоосуна аракет кылат. Анткени балдарынын эң биринчи жол көрсөтүүчүсү, тарбиячысы ата-эне. Ата-энелердин бүт ой тилеги балдарында. Балдар үчүн жашап, өздөрү кийбегенде балдарына кийгизип, балдары ыйласа кошо ыйлап, ооруса кошо ооруйт. Чындыгында алар балдарына болгон мээрими, сезими менен өзгөчөлөнүп турат. Ар бир адам баласы үчүн ата-эне айланасына жарык берип турган чырак сыяктуу. Биздин жакшы ийгиликтерге жетишибиз үчүн өмүр бою күрөшүп келген мээримдүү, айтса сөз жеткис, ыйык ата-энелерге кызмат кылууга, алар үчүн бар күчүбүздү жумшоого, аларды ар дайым кубантууга, ыраазы кылууга биз баарыбыз милдеттүүбүз. Эгерде биз ата-энелерибизге ар дайым кызмат кылсак, анда алар бизди бейиш жолуна алып барат. Ошол үчүн бейиш жолу ата-энелердин кызматында деп бекеринен айтылган эмес чыгар. Тилекке каршы, менин атам бул дүйнөдөн өтүп кеткен. Болгондо да өтө жаш курагында кетти. Айланага коргон болуп турган атаны жоготуу канчалык оор экенин бөркүмдөй билип сезем. Алгач аны жоготкон күндөр мен үчүн тозокко айланды. Жаштыгыма карабай чырылдап, эрте алып кеткен чын дүйнөгө капа болуп боздоп жаттым. Жан дүйнөм жанчылып, өмүрүм өксүп, жүрөгүм канап, өңгөгүмдү көтөрө албай алсыз болуп калганымды сездим. Дал ошол күндөн баштап мен жарым көңүл, жарым жан. Себеби эки тарабымдан тиреп турган түркүгүмдүн бири кулаган, бири алсыз назик жан. Атамды канчалык сыздасам да таппадым. Жашоо улана берет экен. Тирүүбүз, көчүбүз уланып, тиричилигибиз кемчилик менен коштолгону менен акырындап турмушка көндүк. Тилегибиз тегиз болбосо да, эки жетим болуп, балалыктын бир учуру жарым бакыт, жарты түйшүк менен коштолуп келет. Эх десең, атам болсо мындай болбойт беле деп эстегенибиз эле болбосо, атамсыз жашоого көнүп бараткандайбыз. Энебизге эркелеп, атабызга чын дүйнөдө жолугарыбызга ишенип, жашоодон башка арга жок. Ошентип жарымбыз, жарты бүтүн болуп, турмуш менен жорулушуп келебиз. Бирок балалыктын өксүк менен коштолгону жан дүйнөмдү эзе берет. Күздөбаева Айнагүл Бектургановна, ушул эне жана балалык борборунда 2011 жылдан бери тарбиялык кесипте өзүрлөп эмгектенип келем.
Бул эми биздин борбордо негизи кыздарыбыз ар кандай кырдаалда, ар кандай тагдырда кыздар келет. Бирок баардыгы жакшы окуган кыздар биринчи башында келгенде бир аз кыйналат, кыздарга көнбөйт, чөйрөгө көнбөйт. Анан уламдан отуруп баягы ошол чөйрөгө көнүп калыптанып калат да. Мисалы үчүн Амина жаңы келгенде түндүрөк болсо, азыр болсо ачылган, жарокер, кыздар менен бат тил табыша билген кыз болуп калды. Меня зовут Амина, я учусь в школе комплекса ФХ 5 В класс, английский класс. Нас в классе всего 16 человек, с учительницей 17. Здесь учатся мои две сестры Айданайче и Аймиче. Айданайче, она постарше. Окулары жакшы, орус класста окуйт. Өзүнүн да бир тууган эки эжекеси бар. Алар менен ынтымактуу, кыздар менен ынтымактуу. Сабактарын өз убагында окуйт. Дайыма коомдук иштерге активдүү катышат. Борбордун ичиндеги ар кандай иш чараларда дайыма жакшы нерселерди аткарып, бизди кубандырып келет. Мы по выходным едем по домам. Некоторые остаются. Но в субботу-воскресенье никто не учится. Здесь мы в субботу-воскресенье делаем уборку генеральную. И внутри, и снаружи. В классе мне нравятся учителя. Они добрые, отзывчивые. Если что-то мы не понимаем, они сразу нам помогают. Баягы карап отуруп, өзүңдүн сүйгөн кесибиң, баягы кыздар менен иштеп, ошолордун жашоосуна кызыгып, алардын жашоо турмушун көрүп, өз балаңдай болуп калып эле. Анан мектепти бүтүп кеткенден кийин дагы окуу жайларда окуп аткандагы сүйлөшүп, ар кандай проблемалар болсо баягы кеңешип, кептешип турат да. Анан ошондон карап отуруп баягы өзүңдүн кесибиңе баягы ыраазы болуп кетем да. Ии депчи, мен да ушундай бир балдардын, бир кыздардын керегине жарап, өз энесиндей болуп ушундай кеп кеңештерим айтып турганга аябай өзүмдү кубанам да. Ушундай жашоого мындай рахат алам да ошондон. Дорогие друзья, никогда не отворачивайтесь от семьи, всегда помогайте. Помогайте старшим, родным, помогайте бабушкам, дедушкам. На дороге и везде. Не отворачивайтесь от беды. Бул Аминанын мүнөзү, мындай жарокер, бир нерсени бат кабыл алат. Анан баарын байкап турат да. Анан мындай зирек да, сабагынан дагы жетишет. Анан булар көп балалуу болгондуктан кыздар да көбүнчө булардын үй бүлөсүндө мындан мурда дагы мен эрежесин тарбияладым беле, мындай ачык да, болгону болгондой эле айтып беле. Туруп калат. Анан негизи тарбиясы аябай жакшы кыз. Баягы жалаң эжелеринде жүрүп бир нерсени мындай айттырбай жасайт, зирек. Жолумду тескеп көптөр сындаганда, жүрөккө арман ызам сыйбаганда, жолуккум келип кетет ким бирөөгө, жөн гана башым жөнөп ыйлаганга. Балдардын балалыгы бактылуу өтсүн. Тилекке каршы биздин мээрим программасынын балдары жалаң гана мээримге муктаж, камкорлукка зар балдар. Ошондой балдар жок болсун, ал эми мээримге бөлөнгөн бактылуу балалыкта өмүр сүргөн балдарыбыз көп болсун деп мээрим программасы кайрадан эфирде. Биз бүгүн дагы балдардын кыялын орундатабыз. Бүгүнкү балдардын кыялын орундатуунун кезеги кичинекей Аминада. Кандайсың Амина? Жакшыбы? Жолукканга даярсыңбы? Анда жүр, сенин кыялыңды орнотканга аракет кылып көрөлү, э? Жүр. Салмасызбы же? Күтүп калдыңызбы? Бул Амина деген кызыбыз. Мен айтпадым беле сизге. Өзү 5-чи класстын окуучусу, Дафха мектебинде окуйт. Ал эми Амина эжекеңин аты Турдукан Жубанбекова, юридика илимдеринин доктору, профессор. Жогорку кеңеште мурдагы чакырылыштарында депутат болгон, өзү кайрымдуу улук кылат, өзү жакшынакай ушундай эжекең. Жүргүлө, жай отуруп баарлашалы, э, Аминчка. Ийгиликтерге жетиш үчүн абдан чоң максаттарды алдыга коюш керек. Мисалы үчүн азыр сен мектепте окуп атасың. Мектепте бардык сабактардан жакшы окушум керек.
кайсы багыттарды жакшы көрөсүң сен? Математика, же тарыхтыбы, же адабияттыбы, кайсы сабакты жакшы көрүп, ким болгуң келет деген суроого бүгүн даяр болсоң да, мисалы үчүн бардык сабактарды тең алып жакшы окуш керек. Анан кийин ошо өзүңдүн тандаган, мисалы үчүн врач болгуң келсе, анда ошол багытка карата сабактарды биринчи кезекке коюп, ошолорго өтө көбүрөөк убакытты бөлүш керек. Ошол бүгүнкү койгон максаттарыңды, пландарыңды бүгүн ишке ашырсаң, эртеңки пландарыңды кечинде жазып коюп, эртең кайса кайра ошол максаттардынын орундалышына багыт алып, аракет кылып, аракет анан эмгек бул эң чоң маселе да. Ошого эгерде сен азыр бала кезиңден даяр болсоң, бала кезиңден ошол максаттарды багындыра билсең, ошолорду аткара билсең, сабагыңды жакшы окусаң, апаңдын айтканын үйдө жакшы аткарсаң, ушунун бардыгы сага тартип, тарбия, анан өзүңдү өзүң тарбиялап аласың да. Анан жашоого, жашоодо дагы кийин улам жашың бүгүн мисалы үчүн 10 жашта, 11 жашта болсоң, эмдиги жылы 12 жашта, 13 жашта болсоң, бул сага күнүмдүк максаттарыңды багындырып, аракет кылып, ошону багындыргандан кийин сен жашоодо оңой эле өз максаттарыңа жете бересиң. Ал максаттар сен жашың өткөн сайын чоң-чоң максаттар биринин артынан бири чубап келе берет. Эже, сизде бир суроо берейинби? Болот. Бере кой. Сизде кызыңыз барбы? Менин бир кызым бар, бир небере кызым бар, бир келиним бар. Бүгүн мына 4-чү кызды болдум. Анын энде 4 кыз болуп калды. Балалыгыңыз кандай өткөн? Менин бала кезим ушундай абдан бир калыпта өтө турган балалык кезим меники бир мамлекеттик деңгээлде бир эмеге түшкөн да, ошол эсимен такыр кетпейт. Мен 2-чи класста окуп жүргөндө биздин Токтогул району абдан сулуу жер болчу. Эки аккан, шараккан суунун боюндагы абдан кооз жер болчу, алма бактуу ошондой жерде ойноп чоңойгом. Ошонтип эле жашынакай сулуу кооз жерде чоңоюп жатып эле, анан бир мезгил деле буркан шаркан түшүп эле кумдуу таштак күн чакчайган эле бир талаага көчүп барып калганбыз. Мына ошондо абдан ошол жерге көнбөй, апабыз бизди таш тердиртип, менин апам дагы жогорку билимдүү элге кызмат кылган абдан чоң финансист болчу, атам дагы ошо айыл чарбасында чоң жетекчи болчу. Анан ошол жерди бактуу шакты кылабыз, ошо мурунку кооз Токтогул районун айландырабыз деп ошол ар бир үй бүлө ошого аракет кылып, биз да ошондой балалыкты өткөргөнбүз. Анан мени убакыт, бир аз убакыт ошол убакыттарда эле менин эне атам ушу сабактан калбасын, бир жакшы билим алсын деп мени түштүк жака тайжемдин колуна тарбиялантып жиберет. Ошол күндөн менин балалыгым мындай үзүлдү деп айтсам болот да. Ушу эки жашымда эми бир тууган тайжем болсо деле, ал мага ошол өзүмдүн энемдин берген мээримин бере албайт да. Мен ошондо ошо экинчи класс, үчүнчү класстарда мен ошо энемдин мээриминен бөлүнүп эле ошол бойдон чоңойдум да. Ошол түштүктөн окууну ошол жактан бүтүп калдым. Балалыгым ошону менен байланыштырам. Ошол менде эле ошо толук кандуу багы энең иштеп мамлекеттик кызматта ошо райондук деңгээлде иштесе деле сен ал мээримди толук ала албайт экенсиң да. Ал энең өзүнүн жумушу менен болот. Сен өзүң менен өзүң болосуң да. Меники балалыгым ошентип анан ошо 2-3 класстарда мен ошо тайжемдин колунда чоңоюп ошол жактан окуп бүтүп калдым. Амина экөөбүз таанышканыма мен бүгүн абдан чоң кубанычта болуп атам. Абдан мага бүгүнкү күн эсимде кала турган күн болду. Бүгүн биз
мындан дагы чоң жакшы күндөрдү чогулуз. Бул эми бүгүнкү күн бул биздин таанышуубуз эле. Биз мындан ары экөөбүз көп-көп чоң жакшылыктарды бирге болобуз. Мен түбөлүктүү мен бүгүнкү күн мага бир өзгөчө күн болуп атат. Бүгүн мен кыздуу болуп атам. Мен абдан бүгүнкү күн мага эсимде кала турган күн болуп атат. Мындан ары экөөбүз бир мен өзүмө бир кыз таап алдым деп абдан бир өзүмдү абдан кубанып өзүм сөз менен берип айта албай атам да ушунчалык кубанып атам. Арзыбаган белегим бар сен үчүн. Мындай бул белек мындай эле жөн эле белек. Мен сенин үй бүлөң менен өзүмчө таанышып, үйүңө барып белегимди үйүңөн тапшырам. Камерасыз эле сенин үй бүлөң менен таанышкым келет. Азыр экөөбүз эле тааныштык. Мен эми сенин үй бүлөң менен биринчи таанышам. Ошондо менин абдан чоң белегим болот. Мен сени өзүмдүн үй бүлөм менен да тааныштырам. Ошондо бизде абдан чоң ийгиликтер алдыда болот. Азыр ушу арзыбаган белектерди тапшырып коеюн. Могу берди таттуу бул кийим, анан бул китептерди Аминочка мен жазган китептер. Буну сен бир аз чоң класстарга барганда бул өздүк китеп гана болот сага. Бул бүгүнкү биз жашап аткан баш мыйзамдын түшүндүрмөсү. Сен дагы бир-эки жылдан кийин булар сага абдан бир ушунчалык чоң белек ушул китептер болот. Бул жерде адам укуктары, баш мыйзамдын тиги 10-жу жылдан берки бүгүнкү күндөгү жашап жаткан баш мыйзамдын түшүндүрмөлөрү бул сага эң сонун билим берет деп ойлойм. Ушул жерде сага баалуу белек буларды өздүк китепкана кылып топтой бергениң. Мындай китептердин далайын мен сага дагы көп берем. Бул болсо сага мына алтын сөйкө, анан алтын шакек. Анан сөйкөнү үйгө барганда тагынасың, шакекти колуңа тагып коеюн э балам, анан сөйкөнү үйдөн тагынасың. Жакында мен сенин үй бүлөң менен таанышам. Мындан да чоң белектерим үйүңө барганда белек кылам. Мындан ары биз тез-тез белек беришип турабыз. Бул мынакей колунун размери өзүнүн размери экен. Мынакей мына сөйкөнү үйгө барганда тагып аласың э балам. Бул биринчи белек. Мындан ары мындай белектердин көбү болот. Биз бири бирибиздин үй бүлөбүз менен таанышканда мындан да чоң белектер сени күтөт. Эже, сизге чоң рахмат айтабыз. Өзүңүзгө бекем ден соолук каалайбыз, үй бүлөңүзгө бакыт каалайбыз. Ар убакыт жакшылыктын үстүндө жүрүңүз. Буга чейин дагы сизди мындай кайрымдуулук жаатында билип келгенбиз. Мындан кийин да ушул жаатта эмгектенип, ошо дүйнө жүзүндө ушул кайрымдуулук менен таанала бериңиз. Силерге абдан чоң ыраазычылыкты, терең ыраазычылыкты билдирем. Бул абдан менин жашоомдогу эң чоң өзүмдүн жашоомдогу унутулгус күн болду дейм. Мен өтө ушул кыз баланы дайым жашоомдо күтүп келгем. Бүгүнкү күндө мен дагы кызды болуп атканыма мен силерге ушунчалык терең ыраазычылык билдирем. Менин өмүрүмдөгү жашоомдогу дайым ушул кыздуу болоюн деген мен ушул тилек менен жашап келгем да. Бүгүн мен оңой эле кызды кылып атасыңар. Ошондуктан биз Амин экөөбүздүн бул бүгүнкү биринчи жолугушубуз. Биз мындан ары тез тез жолугушуп мамыр жумур болуп бири бирибиздин үй бүлөлөрүбүз менен таанышып мен кызды болгонума бүгүн өзүмдү дагы ушунчалык бир мындай бир абдан кубанып кубанычымды тил менен сөз менен жеткире албай атам да. Биздин жакшылыктарыбыз мына эми башталат. Рахмат эже. Балалуу болуш бул дүйнөдө эненин эле эң бакыттуу болуш керек деп ойлойм. Ушу 5 кыз 2 уулум бар. Жолдошум каза болгонуна 6 жыл болду. Ошондон бери өзүм жалгыз эле багып келатам балдардычы. Балдарым жакшы, Кудайга шүгүр, алты саны аман. Мен ошого ыраазымын Кудайыма. Келечекте ушу балдарымдын ыймандуу болушун тилейм, ар бири өзүнчө бир кесипке ээ болгонун тилейм. Ушуларга болгон мээримимди төгүп, ушуларга болгон ден соолугумду аябай, ушулар үчүн жашап, ушулар үчүн таап эмгектенип атканым кийин үзүрүн көрсөм деп ойлойм да.
2013 жылдын 3-чү майынан баштап, 2018 жылдын 3-чү майына чейинки аралыкта 135 баланын кыялы орундалып, өздөрү каалаган инсанга жолугууга мүмкүнчүлүк алышты. Ошол кездеги биздин каармандарыбыз эми өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековго жолугууну самап жатышат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, анда эмесе балдардын катына көңүл буруңуздар. Президентке кат, урматтуу президент ата, сизге коомдук телерадио берүү корпорациясынын мээрим долбоорунун алкагында эфирге чыгып, өз тагдырларын эл талкуусуна коюп, келечегин аныктоо үчүн ат салышкан кыялындагы белгилүү инсанга жолугуп, алдыга багыт алууну көздөгөн балдар, кыздар кайрылышат. Тагдырдын оор сыноосуна кабылып, ата-энебизден айрылып калган соң, жакындарыбыздын колунда тарбияланып келебиз. Сизге кайрылуубуздун себеби да өзүнчө бир тарыхты айгинелеп, чоң көңүл бурууну талап кылат. Курсагыбыз ток, кийимибиз бүтүн болгону менен көңүлүбүз жок. Жашоого кайдыгер көз карашта жашап чоңойдук. Башка балдардай болуп атабызга эркелеп, энебизден мээрим менен жылуулукту ала алган жокпуз. Бир кем дүйнө менен албурушуп, көзүбүздөн күйүт оту жанып, көөдөндөгү жокчулуктун азабын тартып чоңойдук. Азаптуу күндөрдүн арсыз өртү алыстаган менен ата-энеге болгон кусалык, анан сагыныч дали болсо жан дүйнөбүздө эзип келет. Асыл адамдарга болгон армандын арты жок, күйүтү чексиз, сагынычы түбөлүктүү окшобойбу? Күйүттүү күндөрдүн биринде үмүт оту жанып, келечекке болгон бийик сезим менен өзүңүзгө кайрылууну туура көрдүк. Учурда акыркы үмүтүбүз эле сизде калды. Мектепте жакшы окудук, лидер болдук. Айтор мугалим эже агайларыбыз, алтургай классташтарыбыз да колдоп келди. Жакындарыбыздын бизге деген ой тилеги, үмүтү зор. Ата-энебиздин ысмын эл ичинде жакшы ат менен калтырып, ордун жоктотпой, коомдо өз орду бар, элдин тиреги, таянычы, үмүтү болууну самап, эл мүдөөсүн аркалаган адамдардан болгубуз келет. Жалгызмын деве жаныңа шерик болоюн деген экен жараткан. Аны сыңарындай ата-энеден жаштайынан айрылган жалгыздарга өзүңүз жан доуч болуп колдоп турсаңыз, жаркын келечегибизди өзүңүз аркылуу куруунун өзү бакыт экенин билебиз. Келечек алдыдагы жалгыз гана шамыбыз өзүңүзсүз, урматтуу Сооронбай Шарипович.